Арыбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр! Мен Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институтунун орто кесиптик билим берүү бөлүмүнүн котормочулук иши адистиги боюнча биринчи курстун студенти Мамадалиев Айжигит Кубанычбекович болом. Мен азыркы этапта, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Борбор Азиянын мыкты студенти деген наамды жеңип алып отурам. Бул жеңишимдин аркасында менин үзгүлтүксүз эмгектеримдин натыйжасы гана эмес, балким мени артымда колдоп турган, мени дал ушул даражага жеткирген ата энем, мугалимдерим да турат. Өзгөчө мени ар тараптан колдоп коштогон бөлүмдүн директору Зарина Бектурсуновнага дагы өзгөчө ыраазычылык билдирип кетем учурдан пайдаланып. Негизи эле мен өзүмдү өнүктүрүүгө, жеке өзүмдүн иденттүүлүгүмдү өстүрүү үчүн ар кандай жолдордо, ар кандай иш аракеттерди жасап турам десем болот. Себеби мектеп учурдан эле мен ар кандай иш чараларда, райондук, облустук деңгээлдеги сынактарда катышып, алдыңкы орундарды алдым. Деги өзүмдүн дагы райондук деңгээлдеги иш чараларды өткөрдүм. Мынакей, быйыл Арабаев университетине тапшыргандан кийин дагы колледж менен гана чектелбестен, университеттик, университеттер аралык деңгээлдеги иш чараларда дагы өзүмдүн активдүүлүгүмдү көрсөтүп, бир канча сынактарды жеңип алдым. Мынакей, алардын катарында азыркы учурда Астана шаарында өткөн Борбор Азиянын мыкты студенти сынагынын биринчи даражадагы сыйлыгы менен сыйландым. Негизи университет мен үчүн жөн гана билим алуучу жай эмес, ал мени кесипке, келечекке болгон чоң чоң кадамдарга багыттоочу бир мүмкүнчүлүк түзгөн аянтча деп эсептеймин. Дал ошол мүмкүнчүлүктөрдүн натыйжасында мага азыркы учурда мүмкүнчүлүктү түзүп берип жаткан Ишенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетине дагы өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирип кетем.